Биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров жаңы дайындалган башкы прокурор Курманкул Зулушевди эмгек жамаатка тааныштырды. Бул туурасында президенттин маалымат кызматы билдирди. Жапаров Зулушевдин прокуратура сот системасында иштеп келген кесипкөйлүгүн баса белгилеген. Садыр Жапаров анын топтогон тажрыйбасы прокуратура органдарына жүктөлгөн негизги милдеттерди аткарууга жардам берет деген ишенимин билдирген. Акыйкаттык болбогон өлкөдө эч качан өнүгүү болбойт. Андыктан ушул маанилүү иште милдеттерди так аткаруу керек деди Садыр Жапаров. Белгилей кетсек, Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен криминалдарга, коррупцияга баткан атка минерлерге карызды төлөтүү операциясы башталган. Булак барометр. Башкы прокуратура менен УКМК коррупция боюнча айыпталып жаткан мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана мурдагы депутат Аскарбек Шадиевке карата ишти тергеп бүтүп сотко өткөрдү. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Алмазбек Атамбаев менен Аскарбек Шадиевдин коррупция жана мыйзамсыз баюу боюнча Бишкек ТЭЦин жаңылоодогу коррупциялык иштерде мамлекетке 5,5 миллиард сом зыян келген. Ошондой эле 550 миллион сом өлчөмүндөгү кылмыштуу кирешелерин адалдоо жана мүлк сатып алуу жолу менен мыйзамсыз байыган. Алтын кендерди басып алуу менен жалпы 8 миллиард 255 миллион сом зыян келтиришкен. Атамбаев менен Шадиев жана ошол кездеги бир катар жетекчилер мамлекетке 14 миллиард сом зыян келтирген деп айтылат маалыматта. Булак Азаттык. Премьер-министр Садыр Жапаров коррупционерлерге кайрылып расмий билдирүү таратты. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Бүгүндөн тартып мен расмий түрдө өлкөдө экономикалык амнистия жарыялайм. Максатым мамлекеттик бюджетти толтуруу, өлкөдөн чыгып кеткен жана чыгып жаткан мыйзамсыз каражаттарды кайтаруу, жашыруун эсептердеги акчаларды кайрып келүү, өлкө экономикасына зарыл болгон каражаттарды таап мамлекеттик тышкы карызды төлөө. Бул максатка жетүү үчүн соңку 30 жыл бою эң кирешелүү тармактарда коррупцияга жол ачып, элдин ырыскысын тоноп жүргөн коррупционер чиновниктерге бир ай убакыт берем. Мамлекеттик бюджеттен уурдаган байлыктарды өз ыктыярыңар менен ордуна койгула. Болбосо катуу жоопко тартыласыңар, деди Садыр Жапаров. Булак Спутник. Борбордук шайлоо комиссиясы 20 декабрда парламенттик кайра шайлоо өткөрүү күнү деп бекитти. БШКнын жыйыны өтүп, бул маселени комиссия мүчөлөрү колдоп токтом кабыл алынды. Анын алкагында бүгүндөн баштап шайлоо процесси башталды. Буга чейин БШК кайра шайлоо өткөрүүнүн алдында сунушталып жаткан айрым мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү маселеси чечилиши керектигин айткан. Алар шайлоо босогосун жана күрөөнү азайтуу, номер 2 форма менен добуш берүүнү татаалдаштыруу же жокко чыгаруу, мыйзам бузган партияларды шайлоого катыштыруу же катыштырбоо маселесин жөнгө салуу. Ошондой эле БШК белгиленген парламенттик шайлоого 500 миллион сом керектелерин билдирди. Булак Кабар. Райымбек Матраимов тергөө менен кызматташа тургандыгын айтып, Кыргызстандын бюджетине келтирген 2 миллиард сомду толугу менен атайын түзүлгөн графиктин негизинде 2020 жылдын декабрь айына чейин төлөп берүүгө даяр экендигин билдирди. Бул тууралуу УКМКдан кабарлашты. Маалыматка караганда, Матраимов көрсөтүлгөн сумманын 80 миллион сомун УКМКнын депозиттик эсебине которду. Жүргүзүлгөн тергөө иш-чараларынын жыйынтыгы боюнча Матраимов бюджетке 2 миллиард сом чыгым келтиргени аныкталды. Матраимовдун күнөөсүн аныктаган далилдердин негизинде ага коррупция боюнча билдирме берилген. Белгилей кетсек, Райымбек Матраимов фамилиясын өзгөртүп, жаңы паспорт алгандан кийин кармалып, андан чет өлкөгө чыкпоо тууралуу тил кат алынган. Булак Мейкин. Мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Финполго суракка чакырылды. Бул тууралуу финансы полициясы билдирип, азырынча Абылгазиев кайсы иш боюнча сурак берип жатканын айткан жок. Белгилей кетсек, буга чейин Финпол Абылгазиевке Кыргызстандан сыртка чыгууга тыюу салган. Эгер ал чет өлкөгө чыгууга аракет кылса, кармала турганы айтылган. Мухаммедкалый Абылгазиевке тиешелүү кылмыш ишин аскер прокуратурасы менен УКМК иликтөөдө. Белгилей кетсек, жыштыктарды мыйзамсыз сатуу боюнча бир топ жогорку жетекчилер колго түшүрүлүп, мамлекетке 5 миллиард сом зыян келтирилгени айтылган. Эми Финполдун башчысы Сыймык Жапыкеев ири суммадагы акча уурдагандардын иши биринчи караларын билдирген. Булак Азаттык. Кыргызстан Кытайдын Эксим банкы менен ушул жылы жүзөгө ашырылышы керек болгон карыздарды төлөөнү кийинкиге калтыруу боюнча сүйлөшүүлөрдү улантууда. Бул тууралуу Финансы министрлиги билдирди. Министрлик 2 айдын ичинде Кытайдын Эксим банкына төлөмдөр Насия келишимдеринин графиктерине ылайык жүргүзүлөрүн эске салды. Белгилей кетсек, октябрь айынын башында Кытай карыздын мөөнөтүн узартуу боюнча Кыргызстандын өтүнүчүн четке каккан. Мындай маалыматтарга Финансы министрлиги Кытай тарап менен дагы эле сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирген. Белгилей кетсек, коомчулукта мамлекеттин
эсебинен байлык чогулткан атка минерлерди жоопко тартып, карызды төлөтүү керектиги айтылып келет. Болбосо Кытай бийлиги жер сурап баштайт. Булак репортер. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаков жана Бишкек шаарынын мурдагы мэри Албек Ибраимов жазасын өтөп жаткан жерине дагы деле келген жок. Бул тууралуу жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы билдирди. Соттолгондор Сапар Исаков жана Албек Ибраимов жазасын өтөп жаткан мекемеге келишкен жок. Бул факт жазасын өтөөдөн качуу кылмышы боюнча катталды деп айтылат билдирүүдө. Сапар Исаков менен Албек Ибраимовго 13 октябрга чейин гана сыртта жүрүүгө уруксат берилген. Алар жазасын өтөп жаткан жерине келбегендиктен аларга издөө жарыяланды деп айтылат маалыматта. Эске салсак, аталган атка минерлер коррупция боюнча кармалып эркинен ажыратылган. Булак чындык. Россия Кыргызстанга каржылык колдоо көрсөтүүнү убактылуу токтотту. Бул тууралуу Россиянын каржы министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, мындай чечим өлкөдөгү кырдаалдан улам кабыл алынган. Россия Кыргызстандагы саясий кырдаал турукташып, бийлик органдары толук кандуу иштегиче каржылык колдоо көрсөтпөй туруу чечимин кабыл алган. Эске салсак, 2019-жылы Россия Кыргызстанга кайтарымсыз 30 миллион доллар бөлгөн. 2005-жылдан бери Россия Кыргызстандын 700 миллион доллардан ашык карызын кечкен. Ал эми 2012-жылы Москва Бишкекке 250 миллион доллар кайтарымсыз грант берген. Белгилей кетсек, Россия, Америка, Европа өлкөлөрү Кыргызстандын президенти отставкага кетсе, кыргыз тарап менен иштешүүдөн баш тартарын билдиришкен. Булак азаттык. Премьер-министр Садыр Жапаров партия лидерлери менен шайлоо боюнча консультация жүргүзөт. Бул тууралуу төрага Канат Исаев жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Канат Исаев президенттик же парламенттик шайлоо тууралуу кеп болорун, бирок консультациялар эмне боюнча өтөрүн тактаган жок. Ал эми Садыр Жапаров президенттик шайлоону өткөрүү боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, датасы жакында белгилүү болорун билдирди. Мыйзам боюнча президенттик шайлоо 90 күндүн ичинде болушу керек. Тагыраагы 10 январга чейин өтүшү керек, деди Садыр Жапаров. Ошондой эле парламенттик шайлоонун босогосун 5% түшүрүп, депутаттардын санын 70 же 90го кыскартып, 5 миллион сомдук кирөөнү 1 миллионго түшүрүү керек, деди Садыр Жапаров. Булак Спутник. Саясатчы Өмүрбек Бабанов Сооронбай Жээнбеков жана Садыр Жапаров менен жолукту. Бул тууралуу Республика партиясы билдирди. Маалыматка караганда, Бабанов алгач Жапаров жана Ташиев менен жолуккан. Кийин Бабанов партиялаштар болуп Сооронбай Жээнбеков менен өзүнчө жолугуп, өлкөдөгү саясий кырдаал талкууланган деп айтылат маалыматта. Ошондой эле Өмүрбек Текебаев да Сооронбай Жээнбеков жана Садыр Жапаров менен жолуккан. Ал эми коомчулуктун айтымында Бабанов жана Ата Мекен партиясындагы саясатчылар Садыр Жапаровдон кызмат орундарын сураган. Эске салсак, буга чейин күч түзүмдөрү Бабанов жана Ата Мекенчилер мурдагы президент Алмазбек Атамбаев менен биригип алып, массалык башаламандыкты уюштурган үчүн жоопко тартылат деп билдирген. Булак Коом пресс. Бирбол партиясынын төрагасы Алтынбек Сулайманов жогорку кеңештин жыйынында шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү киргизүүнү сунуштады. Депутат форма 2-ни жокко чыгарып, шайлоо күрөөсүн 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүрүп, ошондой эле босого ченди 7%дан 3%га төмөндөтүүнү демилгелеген. Шайлоого катышууга ниети бар депутаттар, өкмөт мүчөлөрү, мамлекеттик кызматкерлер биротоло кызматын тапшырып бериши керектигин белгилеген. Аталган сунуштардын азыр каралышына айрым депутаттар каршы чыгышкан. Жыйынтыгында депутат Алтынбек Сулайманов менен Канатбек Керезбековдун ортосунда пикир келишпестик жаралып, жакалашканга чейин барышты. Бири-бирине сес көрсөткөн депутаттар залдан чыгып жулкулдаша кетишкен. Булак азаттык. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевке карата баш коргоо чарасы өзгөрүүсүз калтырылды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан билдиришти. Атамбаев УКМКнын тергөө абагына мурда чыккан сот чечиминин негизинде киргизилди. Ошол эле учурда соттор Кой-Таш окуясы боюнча кылмыш ишин карап жатат деп айтылат билдирүүдө. Ал эми Алмазбек Атамбаевдин адвокаттары анын күнөөсүз экенин айтышып, ден соолугуна байланыштуу Атамбаев чет өлкөдө дарыланууга муктаж деп билдиришти. Эске салсак, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев 11 жыл 2 айга эркинен ажыратылып, болгон байлыктары мамлекетке кайтарылып, кол тийбестик макамынан ажыратылган. Булак Мейкин. Башкы прокуратура 6 октябрга караган түнү абактан чыккандарга эскертүү берип, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана анын жакындары өлкөдө түзүлгөн кырдаалдан пайдаланып чыкканын билдирди. Алмазбек Атамбаев менен анын жан сакчылары жана Фарид Ниязов, Равшанбек Жээнбеков, Темирлан Султанбеков, Салайдин Авазов УКМК тарабынан кайра камакка алынды. Башкы көзөмөл орган абактан мыйзамсыз чыгып кеткендерди өз ыктыяры менен кайра кайтууну талап кылып, катуу чара көрүүлөрүн белгиледи. Ошондой эле массалык башаламандыкты уюштуруу фактысы боюнча дагы Өмүрбек Бабанов, Темир Сарыев, Өмүрбек Текебаев, Эльвира Сурабалдиева, Жанар Акаев, Рыскелди Момбеков, Тилек Токтогазиев, Кенжебек Бокоев жана башка дагы 12 саясатчы камакка алынышы мүмкүн экендиги айтылды. Булак Коом пресс.
Борбордук шайлоо комиссиясы 20-декабрде парламенттик кайра шайлоо өткөрүү күнү деп бекитти. БШКнын жыйыны өтүп, бул маселени комиссия мүчөлөрү колдоп токтом кабыл алынды. Анын алкагында бүгүндөн баштап шайлоо процесси башталды. Буга чейин БШК кайра шайлоо өткөрүүнүн алдында сунушталып жаткан айрым мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү маселеси чечилиши керектигин айткан. Алар шайлоо босогосун жана күрөөнү азайтуу, номер 2 форма менен добуш берүүнү татаалдаштыруу же жокко чыгаруу, мыйзам бузган партияларды шайлоого катыштыруу же катыштырбоо маселесин жөнгө салуу. Ошондой эле БШК белгиленген парламенттик шайлоого 500 миллион сом керектелерин билдирди. Булак кабар. Премьер-министр Садыр Жапаров коррупционерлерге кайрылып расмий билдирүү таратты. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Бүгүндөн тартып мен расмий түрдө өлкөдө экономикалык амнистия жарыялайм. Максатым мамлекеттик бюджетти толтуруу, өлкөдөн чыгып кеткен жана чыгып жаткан мыйзамсыз каражаттарды кайтаруу, жашыруун эсептердеги акчаларды кайрып келүү, өлкө экономикасына зарыл болгон каражаттарды таап, мамлекеттик тышкы карызды төлөө. Бул максатка жетүү үчүн соңку 30 жыл бою эң кирешелүү тармактарда коррупцияга жол ачып, элдин ырыскысын тоноп жүргөн коррупционер чиновниктерге 1 ай убакыт берем. Мамлекеттик бюджеттен уурдаган байлыктарды өз ыктыярыңар менен ордуна койгула. Болбосо катуу жоопко тартыласыңар, деди Садыр Жапаров. Булак Спутник. Башкы прокуратура менен УКМК коррупция боюнча айыпталып жаткан мурдагы президент Алмазбек Атамбаев жана мурдагы депутат Аскарбек Шадиевке карата ишти тергеп бүтүп сотко өткөрдү. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Алмазбек Атамбаев менен Аскарбек Шадиевдин коррупция жана мыйзамсыз баюу боюнча Бишкек ТЭЦин жаңылоодогу коррупциялык иштерде мамлекетке 5,5 миллиард сом зыян келген. Ошондой эле 550 миллион сом өлчөмүндөгү кылмыштуу кирешелерин адалдоо жана мүлк сатып алуу жолу менен мыйзамсыз байыган. Алтын кендерди басып алуу менен жалпы 8 миллиард 255 миллион сом зыян келтиришкен. Атамбаев менен